Кыргыз Республикасынын кызыл туусу, желеги желбиреп, азыр биздин делегация дал ошол калың элдин алдынан өтүп бара жаткан кези. Изник шаарчасындагы бул трибуналарда 5000ден ашуун күйөрман азыр биздин катышуучуларга көз чаптырып, назар салып отурганын көрүүдөбүз. Бүгүн улуттук курамабыз чындыгында бул оюндардын алкагында көк бөрү, ошол эле учурда күрөш түрлөрү, андан сырткары көрсөтмө оюндарда катышып, Кыргызстандын намысын коргойт. Жана буга чейинки көчмөндөр оюндарында, эсиңерде болсо, Кыргызстан жалаң биринчи орунду болуп келген медаль эсептеринде. Жана бул жолу дагы биздин спортчулар куру кол кайтпай, жемиштүү бир жолу менен жана олжолуу кайтат деген ишеничибиз бар. Sayın Cumhurbaşkanımıza takdim edecektir. Азыр, ооба, өзүңүздөр көргөндөй, кыргыз кийимин кийген жаш жеткинчек бала азыр Değerli konuklarımız, Türk Balası'nın Sayın Cumhurbaşkanımıza takdim ettiği su, Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından мезгили Садыр Жапаров дагы tay kazanına dökülecektir Sayın Cumhurbaşkanım. Кезекте Кыргызстан Түркияга бергендеги атайын бир Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından tay kazana dökülecek. десек болот. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım. Ичиндеги суу азыр атайын мына ушул идишке, чөйчөккө куюу азыр эми орун алып жатат. Tanrı Dağları'ndan gelen su bugün İznik Gölü ile buluşacak. Sayın Cumhurbaşkanımız suyu tay kazana boşalttı. Çok teşekkür ediyoruz. Bir alkış rica ediyoruz. Бул иш чаранын алкагында Ну и, конечно же, в крови каждого кыргыза течет машбутой. Ооба, жана кыз куумай дагы көрсөтүлөбү? Бир эми көрөбүз, найза сайышуу боюнча атайын.